Саламатсыңарбы, балдар! Бүгүн силер менен математика сабагын өтөбүз. Сабактын темасы: нөлдү каалаган санга бөлүү. Сабактын максаты: нөл санын каалаган санга бөлүү эрежесин үйрөнөсүңөр, нөл санын каалагандай санга бөлүү боюнча мисалдарды аткарасыңар, сандарды элементи менен жазууга көнүгөсүңөр. Анда нөлдү төрткө бөлүп көргүлөчү, балдар. Тик бурчтуу таблицадагы түзүп чыгаргыла. Мен силерге эрежесин түшүндүрүп коеюн. Нөлдү каалагандай санга бөлсөк, тиинди нөл болот. Анда силерге тапшырма: 682-мисалды аткарып көрөлү. Нөлдү үчкө бөлгүлөчү, балдар, тыйынды канча чыгат экен? Туура, тыйындыбыз нөл болот экен. 99ду бирге бөлүп көргүлөчү. Мен силерге 5 секунд убакыт берейин. Ооба, 99 чыгат экен. Нөлдү сегизге бөлсөк, тыйындыбыз нөл. Демек, нөлдү каалаган санга бөлсөк, тыйынды нөл чыгат экен. Анда нөлдү 100гө көбөйтүп көргүлөчү. Ооба, нөл чыгат экен. Нөлдү 100гө бөлсөкчү? Туура, нөл чыгат экен. Анда сегизди 18ге бөлүп көргүлөчү, балдар. Жообун мен силерге айтып коеюн: бөлүүгө мүмкүн эмес. Азаматсыңар, балдар. Кийинки тапшырмага өтөлү. Бул жерден, балдар, биринчи биз кайсын аткарабыз? Азаматсыңар, биринчи кашанчыны аткарып алат экенбиз. 36дан 30ду кемитсек, алты чыгат. Кашанын ичиндеги чыккан сан менен кашанын сыртындагы санды көбөйтүп коебуз. Анда көбөйтүндүбүз нөл чыгат экен. Бул жерде, балдар, биринчи кайсын аткарабыз? Туура, бул жерде дагы биринчи кашанын ичин аткара алабыз. 99га бирди кошсок, 100 чыгат экен. Экинчи нөлдү 100гө бөлүп коебуз. Бул жерде тыйындыбыз нөл болот экен. Анда, балдар, 685-маселени өзүңөр окуп чыккыла. Анда окуп чыккан болсоңор, кыска шартын түзүп алалы. Биринчи адегенде чыйырчыктардын санын жазабыз: 15 чыйырчык. Андан кийин дагы 10 чыйырчык келип кошулду. Андан Болот жасаган уяларга батпай калып, бешөө кайра учуп кетти. Эми туйтма түзүп чыгарабыз. 15 адегенде учуп келген чыйырчыктардын саны. Андан кийин 10 чыйырчык келип кошулду. Андан кийин бешөө кайра учуп кетти. Бул жерде биз биринчи чыйырчыктардын санын кошуп алабыз. Андан кийин учуп кеткен чыйырчыкты кемитип коебуз. Туура, балдар, жообу 20 чыйырчык калды. Уяларга баардыгы канча чыйырчык жайгашыптыр, балдар? 20 чыйырчык жайгашыптыр. Азаматсыңар. Анда бүгүнкү темабызга силерди мен жакшы эле түшүндү деген ойдомун. Анда үйдө 684 жана 685, 86-мисалдарды аткарасыңар. Анда ийгилик, балдар, саламатта болгула.